саламатсыңарбы балдар Кутманду күнүңөр менен силер менен кайрадан экран аркылуу көршіп жатқаныма абдан кубанычтамын математика сабағына керекті оқу құралдарыңарды даярдаган болсоңор ұңғайлы отырып, сабаққа жақшылап көңіл бұрғыла. балдар берілген маселеге көңіл бұралыз. эмнеге қарата берилген маселе ооба кыймылга қарата берілген маселе екен. Бұл бул маселеде эмне белгісіз екен. Бұл мәселеде аралық басы өткен жол белгисиз экен кийинки маселеге карайбыз Бұл маселеде әмне белгісіз екен? ооба бул маселеде ылдамдык белгисиз үчүнчү мәселеге қараймыз. Бұл маселеде эмне белгісіз. Бұл жерде уақыт белгісіз. балдар бұл маселелер бойынша дағы эмнени қошымчалай аласыңар ба балдар бұл маселелер негізе бір эле қымылға қарата берілген маселе Біз маселенин үш чоңдугунун белгісіз болған учурларын қарап көрдік тагыраак айтқанда, екінші жана үчүнчү маселе бірінші маселеге қарата тескери маселелер балдар біздің бүгінкі сабагыбыз да ұшыл маселелерге байланыштуу болмокчу Бүгін сабақта берілген маселеге тескери маселе түзүүгө машығасыңар. Белгісізде табуыда аларға тиешелүү эрежелерди формулаларды қолдонып, дәлелдей аласыңар балдар маселеге көңіл бұрғыла. Залдың ұзындығы 10 метр туырасы 7 метр Залдың аянтын тап жана тескери маселе түзіп аны чығар дейді. маселеде қайсы фигура беріліптір. Бұл маселеде тик бурчтук беріліптір. Тек бурчтуктун жақтары қанда екен? Узуны 10 метр туурасы 7 метр екен. Жақтары белгілі. а эмне белгісіз? залдын аянты белгісіз. Дағы бізден бизден не сұрап жатады? Дағы тескери маселе түзіп чығар дейт анда кыскача шартты жазалы а барабар 10 метр б барабар 7 метр с барабар белгісіз. биз аянтты табуунун формуласын билебиз с барабар а көйті б эми формулаға қойып, чығарауыз. с барабар 10 metr göbeltü 7 metr. 10 metr menen 7 metrden göbeltündüsü 70 metr kvadrat. Jobu S para 70 metr kvadrat. Biz zaldın ayantın taptık. Emi bu maselege teskeri masele tüzeyiz. Bizge тик формасындағы зал берілді. аянты 70 метр квадрат, ұзуны 10 метр. Турасын таушығыз керек. Қысқача шартты жазауыз, S бара 70 метр квадрат, а бара 10 метр, б бара белгесесі. Біз аянтты табуунун формуласын білеміз. Турасын табыш үчүн аянтты белгилүү жағына бөлөбүз башкача айтканда б барабар с бөлі а Берілген сандарды формулаға коебуз б 70 70 метр квадрат бөлі 10 метр Бұл жерде чен қысқарады. кыскарат метр эле қалады. 70 менен 10 дүн тейіндесе 7 метр. Демек, залдың турасы 7 метрге барабар екен. Йобу Б барабар 7 метр. Балдар, біз бұл маселеде тек бұрч формасындағы залдың аянтын таптық. Маселеге тескери маселе түздік. Сілер өз алдың арча залдың ұзуның тескери маселе түзіп, чығарып көргүлө мен сілерге тескери маселе түзіп, чығаралат деп, деп ишенем кей маселеге көңіл бұрауыз? апам 280 жүз 3 сомдон килограмм конфет сатып алды ал конфетке қанша ақча төледі. маселе эмне жөнінді болды. маселе апамдын сатып алған конфети жөнінді болды. Апам сатып алған конфеттің килограмы қанша тұрат екен? Конфеттің 1 килограмы 280 сом тұрат екен. Башқа айтқанда, бағасы 280 сом екен. Бұл белгіліу. Қанша килограмм сатып алды? Апам 3 килограмм конфет сатып алды. Бұл саны. Бұл дағы белгіліу эмне белгисиз ал конфетке канча акча төлөгөнү белгисиз башкача айтканда наркы белгисиз экен биз маселедеги белгилүү белгисизди аныктадык эми кыскача шартты түзөлү баасы эки жүз сексен саны үч килограмм наркы белгисиз эми наркты кантип табабыз Оба формуланы эстейбиз нарк баа менен буюмдун санынын көбөйтүндүсүнө барабар эми формулага коюп эсептейбиз эки жүз сексен көбөйтүү үч эки жүз сексен менен үчтүн көбөйтүндүсү сегиз жүз кырк жообу апам сегиз сом төлөдү балдар бул маселеде Біз нарқты тауға қарата іштедік. Нарқты бұйымдың санын бағасына көбөйтіп таптық. Емі ұшыл маселеге тескери маселе түзеуіз. Апам конфеттерге 840 сом түлі Біз нарқы 840 сом деп жазауыз. 3 килограм конфет алды. Саны 3 килограмм деп жазабыз баасы белгисиз биз баа жана нарк боюнча формулаға карайбыз бизде бұл жерде нарк белгилүү саны белгилүү баа белгісіз. баа белгісіз болсо кантип табабыз бааны табыш үчүн наркты санына бөлөбүз эми белгилүү сандарды формулаға қойып, шығарабыз. Ба бара бар 840 бөлі 3. 840 менен 3-тің тейіндесі 280. Жобын жазабыз. Жобы 1 кг конфеттен басы 280 сом. Балдар, біз ба жана нарқа қарата берілген маселеге тескери маселе түзіп, конфеттен басын таптық. Сілер өз алдыңарча бұл маселеге санын табуға тескери маселе түзгілі. балдар бізге қыйымылға қарата маселе берілді. анда мәселенің берілішіне көңіл буралы Екі шаардын ортосундагы аралық 360 км. километр эгер автобус сатына 60 километр жол жүрсі, биринчи шаардан экинчи шарға барыш үшін қанша уақыт сарпталат дейді. маселе эмне жөнүндө болду ооба кыймылга карата берилген маселе экен Екі шаардын ортосундагы аралык канча экен Екі шаардын ортосундагы аралык 360 жүз километр экен автобус кандай ылдамдык менен жүрөт саатына 60 километр саат менен жүрсө дейт биз кайсы суроого жооп беришибиз керек экен канча убакыт сарпталаарын табышыбыз керек экен кыскача шартты түзүп алалы аралык бизге белгилүү с барабар үч километр ылдамдык белгилүү в барабар 60 километр саат Уақыт белгисиз т барабар белгисиз биз кыскача шартты түзүп алдык биз аралыкты табуунун формуласын билебиз бул жерде убакыт белгисиз т барабар S бөлүнгөн V. эми формулага коюп чыгарабыз т барабар 360 жүз алтымыш километр бөлүү километр саат Бұл жерде километр менен километр қысқарат, саат қалат, 360 менен 60-тың тейіндесі 6. Демек 6 саат. Емі жоуын жазауыз. Жоу автобус менен 6 саат уақыт кетеді. Балдар, біз бұл қимылға қарата берілген уақыт белгисиз болған ұчырды қарадық, емі ұшыл маселеге, тескери маселе түзіп көрөлү ылдамдык белгилүү болсун V барабар 60 км саат убакыт да белгилүү болсун т барабар 6 саат эки шаардын ортосундагы аралык белгисиз әс барабар белгисиз биз аралықты табуунун формуласын қайрадан карайбыз да формулаға қойып, чығарауыз. S бара бар, 60 км саат, 6 саат. Бұл жерде да саат менен саат қысқарат, километр қалат. 60 менен 6-ның көбейтіндісі 360, 360 километр болады. Ақырында жоғын жазауыз. Жоғы екі шардың ортосындағы аралық 360 километр. Балдар, биз бул маселеде биринчи шаардан экинчи шаарга баруу үчүн канча убакыт сарпталаарын таптык кайра ылдамдык менен саат белгилүү болуп эки шаардын ортасындағы аралық белгисиз қылып, тескери маселе түздік. силер бұл маселеге ылдамдыкты белгисиз қылып, тескери маселе түзіп көрсөңөр болады. убакытты аныктоого карата берилген кийинки маселеге көңүл буралы сабак жети саат отуз минутада башталат эгерде жолго отуз беш минута убакыт кетсе кечикпей баруу үчүн саат канчада үйдөн чыгуу керек маселе эмне жөнүндө экен маселе мектепке барууга кеткен убакыт жөнүндө болду сабак канчада башталат экен сабак жети саат отуз минутада башкача айтканда жети жарымда башталат экен жолго канча убакыт кетет экен жолго отуз беш минута кетет экен сабакка кечикпей барыш үчүн саат канчада үйдөн чыгыш керек ойлонобуз 35 минутаны артқа санайыз. Демек, 6 саат 55 минутада башқа чайтқанда, саат 7-ге 5 минута қалғанда үйден чығышы керек. Жоғын жазауыз. Жоғы үйден саат 7-ге 5 минута қалғанда чығу керек. Балдар, біз бұл маселеде үйден саат қаншада чығу керек деген анықтадық силер да өзүңөрдүн үйден мектепке чейінкі жолыңарға кеткен уақытты анықтап, сабаққа кечикпей келгенге аракет қылышыңар керек жана өз алдыңарча ушул маселеге тескери маселе түзіп көргілі. балдар бізге дағы бір маселе берілді. Тек бұрштықтың аянты 36 сантиметр квадрат узуну 9 сантиметр болсо Турасы қанча болот ушул маселеге тескери маселе түз дейт кантип иштейбиз биз менен кошо марат менен самат да бирге чыгарат кимиси кандай чыгарды карап көрөлү экөө тең маселени туура чыгарышыптыр эми тескери маселени қандай түзүштү қарап көрөлү марат узунун белгисиз кылып тескери маселе түзүптүр самат аянты белгисиз кылып тескери маселе түзүптүр экөө тең тескери маселени туура түзгөн бирок самат маселенин чыгарылышында 9 сантиметр менен 4 сантиметрди көбөйткөндө 36 сантиметр болот деп квадрат деп жазууну унутуп кеткен көрдүңөрбү балдар берилген маселеге тескери маселе түзүүдө Формулалардағы чоңдуктардын өзара ара байланышын эле білбестен тиешелүү эрежелерди да колдоно білу да маанилүү екен. балдар сабагыбызды жыйынтыктайлы Бүгін сабақта берілген маселеге тескери маселе түзүүгө машықтыңар, белгісізді табууда аларға тиешелүү ережелерді, формулаларды колдонуп дәлелдей алдыңар балдар уақыт ұшқан құш куш бізге бизге уақыт та білімбей, соңына соңуна жетті. Гөгілтір көгүлтүр экран емкі эмки сабақтан жолугушканча сақ саламатта болғыла.